ички туризмди өнүктүрүү максатында турларды уюштуруп, ошо элдерди көрсүн, Кыргызстандын кооз жерлерин көрсүн деп бияка саббар тебе уюштуруп жатабыз. Мындай Кыргызстандын көп эле кооз жерлери бар да, адам билбеген. Ошонун бир жерин биз чагылдырып, бүгүн аларча суу сактаышына келип тээп жатабыз. Эмелер берилет, жилет, чехол суу өткөрбөгөн. Телефондор сууга түшүп кетсе, суу ичине кирбейт. Анан кийин түшөрдүн алдында инструктаж өткөзүлүп, баары коопсуздук эмелерин коопсуздуктарын түшүндүрүп, кантип туура тебүүнү, кантип сууга кулап кетпөөнү түшүндүрүп үйрөтүлөт да. Мисалы, булар весло деп коет да, күрөк. Бул менен оңой эле да кыймылдаш. Жаш балдар деле тээп алат, карыган ата энелер деле тээп, бизге деле тээп кетет. Мынтип алдыга кылсаң артка жылып, астыга жылам десең мындай ыкмалар менен жылып, кыймылдап тебүү механизми оңой эле, кыйын көрүнгөнү менен. Коопсуздуктарда, коопсуздук боюнча да биздин өзүбүздүн спасательдер болот, инструкторлор болот. Бул бизде борт. Бул борт 180 килограмм көтөрөт. 180 килограмм көтөрөт. А бул жип бутка байланат. Вдруг сууга түшүп кетсеңиздер, борт сиздерден алыс сүзүп кетпейт. Судан чыкканыңыздарда эле сразу буга чыгып аласыздар да. Сууга бортко чыгыш үчүн астынан үстүгө карай чыгасыздар, ошондо жеңил болот. Веслону обязательно ойнотуп таап коебуз. Потому что калак чөгүп кетиши мүмкүн. Калак менен сүзүш үчүн үстүңкү колду моундай кармайбыз, астыңкы колду моундай ортарак жагынан кармайбыз. Ошондо үстүңкү кол астыга түртөт, астыңкы кол өзүңүздөргө тартасыздар. Ошондо моундай движение болот да. Бортту токтотом десеңиздер, жөн эле калакты секирип эле сууга түшүрүп коесуздар, борт өзү эле токтойт. Суунун ортосуна сүзбөйбүз, ортосу аябай толкундар, шамал. Кайра келишиңиздер кыйын болуп калат. Наркы береке алып кетип калышы мүмкүн. Жилеткаларды вообще чечпейбиз. Хоть ысып кетсеңиздер деле, не болбосо да вообще жилеткаларды чечпейбиз. Уруксат бербей жилетка чечкени. Жерге салгандан келгем. Бир саат же эки саат болуп кетти окшойт. Эки сааттан бери бул жерде сап менен айланып жүрөбүз. Мага аябай жакты, аябай мыкты экен. Баарына сунуштайм. Келип эс алып кетиңиздер. Көбү бул жерди билбейт да, бирок бул өзүнүн сезонунда өтө кооз жер болуп саналат. Кыргызстанда мындай дарактар чөккөн жерлер аз эле деп ойлойм. Анан чет өлк мындай биздин жаштар чет өлкөгө кетип эс албай, Кыргызстандын ичинде деле сонун эс алып, бош убактыңарда келип эс алып кетсеңиздер, жакшы бир развлечение болот да.